Ушул жылдын июнь айында Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын жаңы дайындалган башчысы Самат Курманкулов Бишкек шаарын союктардан тазалай тургандыгын башын бийик көтөрүп бардыгыбызга кабарлаган болчу. Борбордук делген көчөлөрдө ээлеп алган түнкү көпөлөктөрдөн тажаган шаар тургундары мындай билдирүүнү кубануу менен кабыл алган. Бирок биздин кубанычыбызды жана ошондой эле Самат Курманкуловдун жалынды сөздөрүнүн жалп этип өтүшүнө милициянын капитаны Пардабай Намазбаевдин кадамдары себеп болду. Азыркы учурда интернет коомчулугуна таркап кеткен видеого көңүл бурган болсоңуз ал жерде милиция кызматкерлери союктар менен күрөшмөк тургай, тескерисинче аларды канатына калкалап, ошол эле учурда жада калса баягы союктардын башчыларындагы талашып ичара урушуп жаткандыгын дагы көрүүгө болот. Карышкырга кой кайтартып же болбосо кой терисин жамынган карышкырлар деген макал мына ушул көрүнүштү сүрөттөйт. Саламатсыздарбы, НТС телеканалынын түз эфиринде ар тарап программасы, анын алып баруучусу мен Айбек Бийбосунов. Алдыдагы 40 мүнөт бою биз менен бирге болуңуздар. Анда биздин талкууга келген коноктор менен эле дароо тааныштырып баштасам, менин оң жагымда Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын маалымат аналитика борборунун башчысы Саламат Адылов мырза. Ошол эле учурда сойку темасына бир катар иликтөөлөрдү жасап жүргөн НТС телеканалынын ТВ Кайгыл программасынын автору жана алып баруучусу Азият Жекшеев. Ал эми биздин үчүнчү коногубуз ички иштер министрлигинин коомдук кеңешинин төрагасынын орун басары Толкунбек Исаков мырза. Кош келипсиз. Ал эми ошол эле учурда жарандык активисттердин бири ушул теманы коомчулукка бир нече жыл мурун дагы көтөрүп жүргөн жарандык активисттердин бири Замирбек Көчөрбаев. Урматтуу коноктор, студияга кош келипсиздер. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздердин кулагыңызга күмүш сырга, сиз дагы бул талкууга катышканга толук мүмкүнчүлүгүңүз бар. Ал үчүн болгону сиздин экраныңызда байма-бай пайда болуп турган түз эфирдин телефондоруна гана чалып коюуңуз керек. Ошол эле учурда WhatsApp номерине дагы өзүңүздүн ой пикириңизди SMS түрүндө жиберсеңиздер болот. Анда урматтуу коноктор, талкууну баштардан мурда эң биринчи ушул коомчулукта кызуу талкууну жараткан видеого көңүлүңүздөрдү урмакчыбыз, андан кийин анан талкуубузду улантсак. Саламат мырза, биринчи эле суроом сизге болсун. Эми бул жерден биз дагы баардык эле ички иштер министрлиги ушундай адамдарга жык чыйып толуп алган деп айткандан дагы алыспыз. Баягы бир карын майды чирите турган кумалак баардык жерден табылар үчүн ушул видеодогу адам тууралуу маалымат берип, кандай чаралар көрүлдү ошол жөнүндө айтып берсеңиз азыр. Бүгүнкү күнү Намазбаев Пардабай ротация менен Ленинский РОВУДга назначение алды. Кече приказ чыгып, бүгүн уже представить этип ошол жака кетти. Жумуштан четтетилди деп да айтып атышты эле. Жумуштан четтетиш үчүн бүгүнкү күнү прокуратурага берилген кагаздары, материалдар. Прокуратура кандай чечим чыгарса, ошого карата биз дагы чечимибизди чыгарабыз. Себеп дегенде жумуштан азыр сразу ала албайбыз. Себеп дегенде күнөөсү далилденилет элек, мынчу толугу менен. Толугу менен далилдеп бизге кагаз келгенден кийин, представлениясы келгенден кийин ошого карата анан биз уже чечим чыгарабыз. Толкунбек мырза, бул жерден кандай кадамдарга барыш керек эле? Дароо эле видеодо баардыгы көрүнүп турат, билинип турат. Балким дароо эле жумуштан четтетип ийгенге мүмкүн беле, же болбосо ушундай кадам деген бул чечим менен макул эмеспиз. Анткени биринчи кезек сөзсүз түрдө чечим менен убактылуу жумуштан четтетип туруш керек болчу. Прокуратура тарабынан юридикалык баа берилип, иш козголуп же козголбой калганга чейин, чечим кабыл алганга чейин убактылуу четтетип турса эчтеке болбойт эле биринчиден. Экинчиден, эгер ошончолук эле ГУВДнын жетекчилиги сотко кайрылгандан коркчу болсо мисалы, буну деге бул кызматкерди Ленин райондук РОВУДга ротация кылбай, Баткинге ротация кылбайбы мисалы, же Нарынга ротация кылбайбы, убактылуу ошол жакта иштеп турсун. Эгер барбачу болсо анда өзүнүн проблемасы деген сыяктуу. Эмне деп жооп бере аласыз? Сот. Эми мен дагы эле дагы бир сол кайталап кетейин. Мунун күнөөсү толугу менен далилденилет элек.
себептен действительно мына бияктарга айтканда эртең сотко берсе биз жооп берип калабыз. Ошон үчүн деген бул жерде деген эми көп көтөрүлө жүрбөйт. Эмеси Баткенге тияк бияк ротация кылганда бүгүн деген бул жерден азыр служебный расследование деген жүрөт. Прокуратура чакырылат суракка. Ошон үчүн деген алыска кетирбей пока ошо Ленин районуна ротация кылдык деди Арча Бешик жака. Себеп дегенде тем более бул азыркы мурунку иштеген жерине таасир болбосун деп ошон үчүн ошо жака ротация болду да бул. Кечиресиз, шаарыбыз кичинекейди, анан кийин Ленин районунабы же Аламидинге көчүрүп келгенде деле баары бир ушул жерде эле болот да. Ушул жерде эле бир эле кызматкерлер Баткенде кеткенде мисалы прокуратура сурабай калат дейсиңер. Баткенде деле прокуратура бар да Кудайга шүгүр. Эми азыр айтып атпайбызбы, күнөөсү толугу менен пока чечилбек. Жанагы видеодогу көрүнүш бар, күнөөсүн далилдегенге аздык кылат деп атасыз. Азыр юридический оценкаларды берилгенден кийин, берилип чыгарылгандан кийин, ошондон кийин уже биз биздин жетекчилик уже өзүнүн решениясын принимать этип кабыл алынат. Эми Азат мырза бияктан суроо сизге да бул жерден кененирээк ала турган болсок, азыркы учурда ооба моюнга алыш керек, калыстык үчүн айтып коюш керек, азыркы учурда Бишкектин борбордук көчөлөрүнөн сойкуларды көп көрбөй калдык да. Ошентсе дагы алар схемасын айлантып өзгөртүп башкача бир кадамдарга барып дагы эле иштеп атат деп дагы айтып бересиз да, ушул жөнүндө маалымат берсеңиз. Ооба, ал жөнүндө биз дагы иликтөөлөрдү жасамакчыбыз. Дагы алдыда сойкулук кайсы тармакта кимдер менен кимдердин жардамы менен иштеп атканы туурасында дагы иликтөөлөрдү жүргүзөбүз. Анан азыркы кырдаалды айта турган болсок, көчөлөрдү тазаладык дешти. Бирок көчөлөр 100% таза болгон жок. Аны мисалы деген ар бир эле Бишкектин тургуну же коногу түнкү саат 1-2лерден кийин Киевский менен Советский көчөлөрүнөн байкаса болот да. Ошол жакта эле мурдагыдай эле машиналар менен турат, ичинде кыздар менен отурат. Эми аны деген далилдей албайбыз дегенде эле туура эмес, аны кирип кимисин болбосо да жөнөтсөңөр кыздар барбы деп баарын айтып беришет да. Кыздар бар деп жеткирип берип кызды машинасына деле салып берип коюшат. Анан эми ал бир маселе. Экинчи маселеси ошо азыр мурда кыздар турган жерде такси кызматкерлери туруп калыптыр да. Мисалы кыз деген киши аларга барып сурайт экен, эми барбы десе алар деген ошо мурун мамашалар кандай ролду аткарышса азыр такси кызматкерлери ошону аткарышат экен да. Чалып беришет тийиштүү жактарга, кыздарга деле чалып барбы жокпу бошпу ошонун баарын билишет, бааларын деле айтып беришет. Анан эгер макул болсо анан 100 сом өзүнүн ортомчулук акчасын алып 100 сом экен анын ордуна жеткирип берип коюшат экен да. Сайын мырза, бияктан сизге бир суроо бергим келип турат да. Буга чейин дагы сиз бир жыл мурун жаңылбасам сойкуларга катуу бир күрөш жасаган адамдардын катарына киресиз да. Ошол эле учурда массалык маалымат каражаттарына же болбосо сүйлөшүп калганда дагы дайыма айтып каласыз да, бул сойку бизнестин астында бир катар атка минерлер турат. Ошол эле учурда күч органдарын, бир гана күч органдарын да эмес, башка дагы саясатта жүргөн дагы адамдар турушу мүмкүн, чоң чоң адамдар деп айтып каласыз да. Ушул негизги чынбы? Биз ошол 2014-жылдын аягында анан 2015-жылы ушул маселенин тегерегинде баягы борборубузда жашаган жергиликтүү тургундардын кайрылуусу негизинде бир топ аракеттерди кылганбыз. Ошол аракеттердин негизинде биз өзүбүз бул нерселерге күбө боло алдык да, өзүбүз көрдүк, өзүбүз аралашып да жүрдүк. Бизге коркутуулар, үркүтүүлөр болуп атты, бизди камаган учурлар да болду ушул маселенин негизинде. Анан мен сиздин сурооңузга толук айта алам. Бүгүнкү күндө буну калкалаган мамлекеттик органдардын кызматкерлери бар жана азыркы эле учурда Жогорку Кеңештин депутаттарына чейин бар да. Мына биз ошол кезде баягы чогуу иш алып баргандын кезинде андан кийинки учурларда мына ачык эле чыгып атты. Баягы Турсунбай Салимовдун дагы мемеси чыккан бир чыгып барып токтоп алды, көрдүңүздөр. Ага чейин дагы мына Татанын жанындагы жанагы караоке клубта ошол жерде дагы бүгүнкү күндө ички иштер министрлигиндеги кызматкерлердин тиешеси болгон. Ошолор туурасында кечиресиңер, силерде далилдер барбы? Ошолорду эмнеге ачыкка чыгарбайсыңар? Далилдер эми кандай, биз далилдерди ошол кезде азыр деле ютубтан видеону көрсөңүздөр болот. Ал жерде мен ачык айткам, биз кирип барган учурда бизге баягы каршылык көрсөтүүлөр болгон. Ошол Свердловский ровунун кызматкерлери бизди баягы кеткиле деп талаптарды коюп бизди баягы кетирип жүргөнгө аракеттер көрүлгөн. Бирок биз баягы күчкө салып, мындайча айтканда өзүбүздүн баягы 40-50 балабыз менен күчкө салып кирип барганда ичинде Свердловский ровунун ошо формачан кызматкерлери бизди тосуп алган да ичинде. Биз ал боюнча ошолдон кийин эле биз ошол кызматкерди баягы кызматтан кетирүүсүн талап кылганбыз. Бүгүнкү күндө мен ал кызматкердин кеткен кетпеген жөнүндө маалыматым жок. Мага атайын жооп бере элек да.
Саламат Мырза, ушул жерден дагы бир суроо бергим келип отурат да. Сиз дагы бир убактарда ушул сойкуларга каршы күрөштүү башкармалыгында жетектеп калдыңыз. Эми өзүңүздүн практикаңызда ушул Пардабай Намазбаев сыяктуу адам биринчи эле кезиктирип атасызбы, же буга чейин дагы ушундайлар болду беле? Эми бул жерден ачыгын айтыш керек, действительно бул ушул сфера, орусча айтканда, без покровительства силовых структур она существовать не может да. Действительно мындай фактор болгон, көп болгон. Болгондо дагы биз деген мына ушундайлардан жумуштан алган көп күндөр болду. Жумуштан алгандан сырткары биз мисалы үчүн даже мына жакында эле мына сот буквально бир 2-3 күн мурда эле сот болду, чечим чыгарылды. Өзүбүздүн эле бывший сотрудниктер, уголовный розыскта иштеген сотрудниктер экөөсүн камадык. Аларды булар действительно уже башы менен киришип, оту менен киришип, кыздарды уже башка мамлекетке алдоо жолуна салып туруп сатышкан күндөр болду. Кыздарды ошо башка мамлекеттерден алып келип, арыздарын алып, мына ошол сотрудниктерди камадык. Мына өзүбүз эле камап, өзүбүз тазалап атабыз бүгүнкү күнү. Анан айтып атпайм, мына ошол эле жанагы таатан боюнча деле мына силер билесиңер, биз башында камап аларды да жок кылганбыз. Эми бүгүнкү күнү бул проблема деген действительно өтө оор проблема болуп атат. Бул сойкулук деген бир, бирок сойкулуктун аркасынан көп нерсе болуп атпайбы? Биринчиден мына биздин жаш кыздарыбызды башка мамлекетке, именно башка кыздарды вербовать этпейт, именно ушул из числа секс работниц практикалардын арасынан вербовка кылып туруп башка мамлекетке кетип атат. Мына биз ГУРда иштеп жүргөндө маалыматтарды берген, мына Кытайда 76 кыз жатат, чыгара албай жатабыз. Мына МИДке чейин билинет. Башка мамлекеттерде канча кыздарыбыз жатат. Мына биз ошол жерлерден, мына өзүңөр билесиңер, мына газетага чейин чыкты, 8 жыл 9 жыл 10 жыл кулдукта жүргөн кишилерди чыгарып келип атабыз. Мына мунун аркасынан бүгүнкү күнү жанагындай оорулар аябай көбөйүп атат. Мисалы үчүн мурун если жанагы наркомандардын арасынан жанагы ВИЧ, СПИД, сифилис, гепатитсе деген оорулар тараган болсо, бүгүнкү күнү уже именно рост идет именно половым путем кетип атат ушул оорулар. По оценке ЮНИСЕФ Кыргызстан пятерку стран мира входим, где именно динамично бүгүнкү күнү ушундай оорулар өсүп аткан. За последние 5-6 лет почти 8-10 раз выросли уже. Подъем идет по оорулардынчы. Поэтому мунун аркасында өтө көп проблемалар бар. Анан кийин мына көчөнү тазалаган себеп. Действительно, өзүңөр карагыла. Быйыл эле мына канча деген мына государственный масштабта мероприятиялар өтүп атат. Коноктор келет, первые лица государстволор келип атат. Саламат мырза, сөзүңүз өзүңүздө, бизге байланышка чыккан телекөрүүчү бар экен, ошол кишини кабыл алып, андан кийин талкуусу улансак. Алло, саламатсызбы, угуп атабыз сизди. Алло, саламатсызбы, угуп атабыз. Угуп атабыз. Мен моюка суроо берет элем да, өзү айтып атат бул жерденчи. Чоңдур колдойт буларды депчи, бул кыздарды. Эми ошол канчалаган эл көрүп атат, мен нарымдан чалбасам да. Эми ошонун жөн эле бошоп тийбей, которуп коюп атышат. Биякта кишилердин адам, баарыбыз тең адамбыз. Ушул кылгандарын көрүп отуруп ачуубуз келип атат моактачы. Түшүнүктүү болду көрүнөт. Саламат мырза, эми жаны кейгенден көрүп атасыз го өзүңүздү эле баягы эмоцияга алдырып айтып берип атат, жан кейгендигин айтып атат. Аны түшүндүк. Биз айтып атпайбыз, бул деген айтып атпайбызбы, азыр прокуратураага берилди булчу. Ошонун чечими чыккандан кийин, юридическая оценка берилгенден кийин анан биз жумуштан алабыз. Ага чейин ошо пока иш жүрүп атканга, чтобы мешать этпеш үчүн пока уже ротацияга кетирилди. Юридикалык жактан туура эмес болуп атыптыр да, туурабы? Жалпак тил менен айтканда азыр эми прокуратуранын чечими менен иш козгоюбу, кандай кылат ошо юридический оценка чыгаргандан кийин, ошондон кийин уже биздин руководство кабыл алат. Бул боюнча мен толуктап койгум келет. Мен кесибим боюнча юристмин. Ошол кызматтык териштирүү болуп аткан маалда учурда эле убактылуу жумуштан четтетип койгонго мүмкүнчүлүк бар эле. Анан кийин сөзсүз түрдө ал териштирүүнүн жыйынтыгына чыгып, анын прокуратурага өткөзүп бергенге чейин чойгонго кажети жок болчу да. Толкунбек мырза, ушул жерден дагы бир эле суроону кыстара кетейин. Эми көйгөйдү баарыбыз көрүп атабыз, капка катылган швегедей эле чыгып калды. Жалпылап чечиш үчүн эмне кылыш керек? Буга чейин Саламат мырза билдиргендей, ал жерде адам сатуу, кулчулук дагы көрүп атат. Ошол эле учурда айкыз, дарттар дагы таркап кетип атты ошо сойкулук бизнестин артынан. Муну кантип чечүү жолдору бар? Реформага барыш керекпи же кандай кылыш керек? Менин оюмда кандай бир кылмыштуулук менен күрөшкөндө бул сойкулук болобу, же болбосо ОПГ болобу, же башка кылмыштын түрлөрү болобу, баары бир системалык күрөш керек.
Мисалы деген бұл бүгін Намазбаев қармалытқаны, бұл мұндай шейтқанда ошончолық көйіп кетіп, анан кейін мұндай шейтқанда ашынып кеткендің жиынтығында бұл жағдай шығы отады. Анан кейін мұндай бүгін Намазбаев қармалады, елтің башқасы қармалады, мұндай біріндеп қармаған мен тілек қалшы қылдал өзгірбей. Системалық күріш керек, біріншінен мизам шығару тармағынан башташ керек, тиешелі мизамдарға өзгөрту кіргізіп, тиешелі чоң қызматтағы адамдардың саяси еркі болыш керек. Мисал ошол эле айтып атат, ар кандай оорулар тарап атат дегендей мындай деп. Мисал биздин тиешелүү инспекцияларыбыз бар, ошол эле Минздравыбыз бар мисалы. Ошол тармактан баарынан маалымат келип, биздин тиешелүү аткаминерлерге маалымат түшкөндөн кийин системалык күрөш боюнча чечим кабылданыш керек да. Эң негизгиси системалык күрөштүн негизинде бул саясий эрк туруш керек. Могу кылмыштуулук менен биз күрөшөбүз. Суроолор бар эле да ошо. Силер айтып атасыңар, мисалы мунун баары белгилүү депчи. Белгилүү болсо эмнеге күрөшпөйсүңөр? Кимдер эмне себеп болуп муну жерден чогултпуза? Күрөшкөнү күрөшүп атабыз. Бизде эми күрөшүп атабыз, күрөшүп келатабыз, мына жыйынтыктар чыгып атат. Бирок бул жерден биз мына мен ушул 3 жыл мурда келгем, ушул отделди биринчи возглавлять этип. Ошондон бери мына биз чын айтам, жогорку кеңешке көп жолу предложение бердик. Элементарно бүгүнкү күнү бизде Кыргызстанда статья жок. За занятие проституцией. Хотя, мына, ошол эле бывшие СНГ-лер, Москвада бар, Россияда бар, Таджикистанда бар, Казахстанда бар. А бизде статья жок за занятие проституцией. Хорошо, мына, сиз айтып атасыз, азыр таксистер отуруп алып туруп, 100 сом айтып берет, каякта отурат деп. Элементарно ошол сводничество деген статья бар болчу бизде мурун. Ошол статья жок даже бүгүнкү күндө. Бизде ошол маселелердин баарын биз деген мына сунуш кылып жогорку кеңешке бергенбиз. Ошол статьяны кабыл алып бергиле да. Менин оюмча анын саясий эркин сөз болуп атат. Мисалы азыр иштеп турган мыйзамды карайлы мейли. Өзүңүз билесиз, кылмыш кодексинин 260 статья бар. 261-чи беренеси бар. Бул деген сойгулук менен алектенүү боюнча же уюштурса, же ошол сойгулук притондорун кармаса жоопкерчилик көрсөтүлөт. Мисалы өзүңөр билесиңер, таксистер деген таксинин ичинде ошол кызматтарды көрсөткөн жери жок. Маалымат алып туруп баары аягы барып бир гостиницага барат же бир саунага барат. Бул жерден азыр дагы бизге дагы бир күтүп калган телефон чалып бар экен, ошол кишини кабыл ала алдык, андан кийин аны талкуу кылып аталы. Алло, саламатсызбы, угуп атабыз. Алло. Алло, саламатсыздарбы? Угуп атабыз, сурооңузду бере берсеңиз. Атым Самат, ошо мен МВД-нын өкүлүнө ошо суроо берейин дедик эле. Өзү ушундай бир көптөгөн кырдаалдардын баарын айтып атат да, оорулар чыгып атат, антип атат, мынтип атат, мындай сексуалдык кулчулукка да сатылып кеткен депчи. Ошонун баарын өздөрү булар колдобочубу? Ошонун баарын колдогон үчүн ошондой нерселер көбөйүп атат да. Эгер өздөрү колдобосо анда эмнеси көбөйбөйт болчу да. Ошолорду силер колдобосоңор анда эмнеси көбөйбөйт болчу. Анан экинчи дагы бир суроо бар да. Жанагы ушул видеодогу чыккан кишинин башка эмеге рахатса кылып коюптусуңар да. Ошол бир кайсы неменин негизинде, кайсы мыйзамдын негизинде же силердин өзүңөрдүн ички бир кандай положениеңер барбы? Эмне үчүн? Же ал рахмат, урматтуу көрүшсүздүн сурооңуз түшүнүктүү болду көрүнөт. Азыр учурда урматтуу коноктор, урматтуу телекөрүүчүлөр, бизде чакан жарнамалык тыныгуу бар экен, ошого кезек берели дагы, андан кийин анан талкуу кылсак. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиз азыр МТС телеканалынын түз эфиринде Ар тарап программасын көрүп жатасыздар. Азыр учурда талкуубузду уланта турган болсок, анда азыр учурда суроом Айзат мырза сизге болуп атат. Сиз буга чейин ТВ Кайгылуу программасынын алкагында бир катар сокулук шаарчасына барып рейд жүргүздүңүз да, ал жерден мен түшүнгөн боюнча эки бөлүктөн турду. Биринчиси Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери менен бардыңар. Ал жерде барсаңар кудум эле шамал айдап кеткендей эле эч ким жок, сойкулук менен алектенген киши жок. Ал эми ошол эле учурда жашыруун камера менен түн ичинде дагы барганда кадимкидей эле иштеп аткандыгын көрдүңүздөр да. Мында эмне болуп атат? Баягы бармак көздү басты көз кысты болуп атабы бул жерде? Ал убакта мындай болгон да. Ошол эле Чүй УБДС жана Бишкекте тазалоо иштери башталбады эле. Ошонун алкагында эле алар да ушундай иш чараны колдоп, алар да чыгышкан. Анан биз менен чогуу чыккан оперативный ыкчам топтун кызматкерлеринин ниеттери бар болчу. Чындап эле ошол жакты тазалаш керек деп алар белгилүү болгон үчүн ошол жака барганбыз да чогуу. Анан бир маселеси ошол жергиликтүү милиция органдарына да кабар берилген да.
жакын арада келебиз деп. Анан жергиликтүү милиция өзү калкалаган кишилер болуп калып, биз барган учурда жанакындай шамал айдагандай эле таптаза болуп калган. Анан ошондой биз деле айтканбыз, ачык элечи журналисттер ошол жакта катышкан журналисттер айтканбыз, бир күнү тартип сакчылары жок эле, өзүбүз эле келип, чакан иликтөө жүргүзүп көрөлү. Канча сокулукта, канча сойкуганы бар, канчосунда иш алып барышат, ошонун баарын далилдеп беребиз дегенбиз да. Ошол нерсени эле далилдеп бердик. Сокулук боюнча негизи аябай илгертен эле келаткан маселелер бар да. Ошо өзгөчө жана стадион. Ал стадиондо бир убактарында 6 жыл мурун эле далилдеп бергенбиз, жергиликтүү милиция калкалайт экенинчи. Бир эмес эки жолу барып, эки жолу тең далилдеп бергенбиз. Бирок ошондой эле азыркы Бартай Абайкеникиндей эле окуя болгон да. Ал киши азыр Ридванов Сулейман деген киши. Азыр учурда мурда сокулукта начальниктин орун басары болуп иштеп атса, калкалап жүрсө, азыр Московский районунда ошол эле кызматта иштеп атат. Ошентип эле которуп коюшкан да. Балким убактылуу териштирүүдө учурунда деп которуп койгонбу, ошо боюнча калып калган иш кылып. Мына Саламат мырза, баардыгыбызга эле түшүнүктүү болуп атат. Түнкү көплөктөр кайсыл жерде, кандай жол менен иштерин алып барып атат, эмне кылып атат, баардыгыбыз эле билип атабыз. Аны бир гана ушул жаатта алектенгенсилер эмес, мындай катардагы адамдар деле билип атабыз да. Анан эмне жолдо болуп атат буларды баягы түбүнөн тамырын кескенге? Же мүмкүн эмеспи тамырын кескенге? Мен айтып атпаймынбы, түбүнөн тамырын кесиш үчүн бизде деген мыйзамга изменение келтирип, законодательствонун пробелдеринин баарын жоготуп туруп, мыйзамды кабыл алыш керек биринчиден. Экинчиден даже ошол эле сойкул кыздарды алып келген күнү дагы мына элементарно биз даже анализ ала албай жатабыз бүгүнкү күнү. Хотя биз билебиз. Бизде мына мен мына иштеп турган мезгилде тиякта шаар боюнча эле Бишкек шаары боюнча ВИЧ инфицированный 30 ашык кыз бар болчу. Который именно ушундай иш менен алектенген. Вот ойлоп көргүлө. ВИЧ инфицированный кыздар, официально учетта турган кыздар. Алып келесиң, эмне кыласың? Статья жок. Биз буларды эмне үчүн алып келип жүрдүк? Биринчиден мына статистика боюнча ай бир айда минимум дегенде 2-3 киши 2-3 кыз жоголот без вести пропавший болуп. Аларды каяктан табабыз? Кара ушулардын арасынан табабыз. Эртеңки күнү ата энеси келет, бир тууганы келет, эжелери келет, кызыбыз жок, сиңдим жок, эжем жок деп. Анан кийин бизде деген уже картотекага киргизип койсок биз билебиз. Потому что деген алар өзүнүн аты менен эч качан иштебейт, башка аты менен иштейт. Келип туруп момундай момундай деп анан биз уже сүрөтүн көргөзсөк билебиз. Мына меники дейт, менин эжем ушул дейт. Биз ошондо уже сүрөтүн билебиз, данныйын билебиз. Уже иштеп баштаганда биз деген уже выясняем, что ал Турцияга учуп кеткен. Турциядан андан ары Эмиратка учуп кеткен. Ушул запростор менен ушинтип издеп таап атабыз. Анан мындан тышкары мына ушул эле секс работницаларды, мына өзүңөр билесиңер, мурдагы жылы былтырларды өлтүрүп кетип атты. Бирөөсүн мына эмет мына билесиңер өзүңөр мүчөлөп эмес салышты мына өлтүрүп кетип атат, сабап кетип атат. Буларды деген андан тышкары мына квартираларда иштейт, жалгыз отуруп алып ошол жактан клиент принимать этет. Интернет аркылуу дагы интернет аркылуу жайып атышпайбы? Ошолор кайра эле уязвимый группа болуп атпайбы? Буларга келет, келип туруп ушулар баягы маскасын кийбей эле мындай эле спокойно кирип туруп эле клиентбоксаңыз мен клиент катары кирип туруп грабить этип кетип атат буларды. Анан эле ушул эле секс работницалар бизге туристтер келет, иностранецтер келет, алар дагы пользуются услугами булардын. Барганда жана клафилин слафилин берип коюп туруп акчаларын, алтындарын, паспорт документтерин алып кетип калат. Ошондо биз деген рейд кылып келгенде биз деген ошондо көргөзөбүз ошол иностранецке. Карагыла деп туруп көргөзгөндө айтат могу кыз болчу деген, ошентип преступленияларды ачып атабыз бүгүнкү күнү. Кандай мыйзам керек болуп атат? Мыйзам керек биринчиден. Азыр мисалы көчөдөн бир сойку менен алектенип аткан кызды кармап алсаңар, бүгүнкү мыйзам менен бир 3 саат камап же болбосо 1 сутка камап эле коюш керек. 3 саат камабайбыз, биз деген далилдейбиз, личность устанавливаем, отпечаткаларын алабыз, эметебиз, кое беребиз. Болду, башка эчтеке кыла албайбыз. Кандай мыйзам керек болуп атат? Мыйзам айтып атпаймынбы, эме кылыш керек? Статья киргизиш керек, административный, хотя бы административный статья киргизиш керек. Айыппул сала турган, э? Конечно. Ошондо они будут уже чувствовать, что у них, ладно, штраф болсо да хотя бы административный жанагы жумуштарга эмеш керек. Көчө шыпыртабы, строй үй актатабы, же зданияларды жылытабы, хотя бы общественный работа привлекать этиш керек. Бүгүнкү күнү буларга эчтеке жок да. Хотя булар мына болезнь распространяет. В отношении них преступления совершает, они сами преступления совершают. Бул деген бул жерде көп проблема бар. Ошол мыйзам долбоорун
ошол эле саунада, мейманканаларда ошол кызматтарды көрсөткөн сойкулук менен алектенген кыздарды алардын жетекчилерин эмне үчүн жоопкерчиликке тартпай атасыңар мисалычы? Мыйзам жооп берет. Эмне үчүн тартылбай атат? Ал боюнча статья бар. Мына мен силерге статистиканы эле жазып берем. Мына журналист мырзалар канча тогуз айдын ичинде 17 факт иш козголуп уже жоопко тартылды. Былтыр ушул маалда прошлый год 19 факт катталып иш козголуп жоопко тартылды соттон. Общий республика боюнча на сегодняшний день 43 факт иш козголуп жоопко тартылып атат. Анда коомчулукка маалымат берип туруш керек да. Коомчулукка республика боюнча маалымат беретпейсизби? Ошол нерсе Бишкектин бир бурчунан эле чыгат. Маалымат берилип атат. Мына былтыр вовлечение несовершеннолетних проституции 23 факт берилген былтыр. Баары деген жоопко тартылып иш козголуп мына камакта жатышат. Мына актары чыкты. Сотко чыккан, интернетке чыккан, гезитке берилген бүт бармы маалымат берилип атат. Жок, эки айтып атпайм, сиз ошо 43 деп азыр сиз деген республика боюнча алынган маалымат берип атасыз. Ошол 43 фактыны мүмкүн болсо чогуу деле иштешип көрөлү да. Мен силерге ашып кетсе бир жарым жылдын ичинде ошо Бишкек шаарынын ичинен эле далилдеп бере алам да. Хорошо, силерге мындай да чын айтканда айтыш оңой. Айтыш оңой. Бирок биякта деген ушундай завуалированный схема. Мисалы үчүн сен деген мындай да клиентти алып барып туруп, клиент киргизип туруп эле сойку чыктыбы, сен деген кармасаң сен иш козгоп туруп, эртеңки күнү сот сени соттоп бербейт. Жок, ал системаны мен билем, мен иштеп чогуу чыгып жүрөм. Өтө оор, билесиң. Ооба, билем, катышып эле жүргөм мындайларга. Ошону айтып атам. Ошону эле чогуу. Бир притондук кармаш үчүн бир ай керек. Бир ай кереги жок. Биз өзүбүз ашып кетсе бир жумада кылса болот. Бир жумада это силердин эмеңер менен. Ал баардын алып келинген. Аякка эки жолу кирип чыгат киши. Мына системасын сизге айтып берейин. Эки жолу. Биринчисинде жанакынтып жөн эле проверочный кылып кирип чыгат. Чындап эле сойкулук бар деп. Экинчисинде контрольный закуп кылат, ошонун аркасынан эле барат. Хорошо. Анын эч кандай кыйынчылыгы жок менин оюмча. Кыйынчылык болбогондо контрольный закуп кылдыңыз, хорошо. А акча чыкпай калса эмне кыласыз сиз? Акчаны кантип чыкпайт кирсе? Демек мейли кыз алды акчаны. Ошол момент келиш керек. Кызылды кыз алгандан кийин сен деген кыз эси деген тетиги саунанын хозяинине же ошол притондун хозяинине акчаны бербейсиң. Ошон үчүн биринчи сен аны эмете албайсың. Ошон үчүн эң биринчи жана проверочный деген ошонусу да. Эми ал деген каякка кетип атат акча дал. Ал деген силерге айтыш оңой. Бизде деген биз өзүбүз как аны деген бир жерден айта албайм. Биздин өзүбүздүн системабызды, өзүбүздүн жумушубузду айта албайм мен сизге. Бирок мен сизге айтып атам, ал оңой эмес. Забир мырза, эгерде ушундай мыйзам туурасында эле жөнгө сала турган болсок анда жөнгөтүшкөн табы анда баардыгы чечилип калат деп ойлойсузбу? Бул жакты айтып атпайбы, мыйзам эле азыр жолтоо болуп атат көрүшкөнгө депчи. Жок, албетте бул жерде биз дагы ошол иштеп жүргөн кезде бир нече мыйзамдарды ошо жогорку кеңешке сунуштаганбыз. Тилекке каршы эч кандай аракеттер болгон эмес. Бирок бүгүнкү күндө ушул баягы бул улуттук чоң көйгөй болуп атпайбы? Ушул көйгөйдүн баягы күрөшүү аракетинде бүгүнкү күндө мен мына ГУР МВДнын астында ошол баягы адам сатуу, адеп акылак нравы бөлүмү бар болуп ошол менен иш алып барып жүргөнбүз. Мына сиз өзүңүз башында турганыз. Тилекке каршы мына биз бир нече жолу барып сизди ал жерден таппай анан ал баягы бөлүмдүн жоюлуп кеткенин уктук да. Бул күрөшүү эмес, тескерисинче кайра ошол бөлүмдү жабып, ошол бөлүмдү жабып бул кайра жол ачып берүү болуп атат да кандайдыр бир деңгээлде. Буга чейин мына өзүңүз айтып атасыз, биз ошо 2014-2015 жылы мындай чогуу иш алып барганда бир топ ийгиликтерге жетишкенбиз, ачык айтыш керек. Бирок мына бүгүнкү күндө дагы мына азыр айтып кеттиңиздер, Бишкек шаарында мына аракеттер болду, жана көчөлөрдү тазаланды. Бирок бул Бишкектин эле шаарында, а республикада дагы көйгөйлөр бар да. Түшүнүктүү болду окшойт. Замир мырза, азыр бизге дагы бир телефондук чалуу бар экен, ошого кезек берели дагы, андан кийин анан талкуусуз уланталы. Ооба, кайрадан талкуусуз уланта берели. Бул жерден биздикит албай калды окшойт. Биз мына биз только көчө жөнүндө сүйлөшүп атабыз да. Көчө деген бул кичинекей эле проблема. Көчөдөн тышкары мен силерге айтып коем, мына сиз билесиз э, биз деген үч точка жаптык. Мындай караоке клуб дегендер бар. Ошол жерде мына биздин кыргыз кыздар иштейт. Мына ар бир клубта өлү дегенде 50дөн 60 жапжаш кыздарыбыз иштейт. Аякта фейс контроль. Кыргыз дарандары эч качан кирет, только иностранецтер кирет. Туура. Мына ошондойдун үч точкасын жаптык. Мына сиз айтып атасыз оңой деп. Аякка доступ жок, аякта иштеш керек. Аны деген жарым жылдап жүрүп биз кармап жоопчулукка тарттык. Мына ошондой бар. Андан тышкары бизде веб сайт деген ачылган. Интернетте мына кыздар отурат, комнатаны оборудовать этип койгон. Жаш кыздарыбыз барат, 18, 17, 16 жаш өспүрүмдөр бар. Алар иштейт только Европа, Америка, Японияга иштешет в режиме онлайн. Кыз чечинет,
жақтан команда салады. Эмне кылып қалып отырсыз? Телефон шалып аркен. Отырсыз. Мен просто сізді емет қойыс, мен сізге айтып кетейін. Сөзіңіз созыңызда, аралжы, бір минут азыр. Саламат болып отырсыз сізде. Алло. Болып отырсыз, сұрағыңызды бере берсеңіз болады. Бұл жерден түсінікті болды көрек, егер де жаңағындай мұйзам кіргізе тұрған болса, ғанда зордықтау факторлары көп болып кетпеуі деген дейіл отырды да бұл жерден. Тұрған түсінің жағдайы болды ғой. Бұл бөлмеде біз бір әрекеттер қылатқанда бір қыз айтқанда, біз жоқ болсақ көшелерде ошондай көп болып кетіп, қылмыссыздық мұнан да көбеймек, біз бар болған үшін біз баяғы қылмыссыздық азайып жатады деген нәрсені айтып беріп жатады да. Мұсалы, мен бір мағлұмат айтып қойғым келеді да, мысалы деген юриспруденцияда студенттік мал деле студенттер өтеді криминалистика деген сабақтан. Қылмыссыздықты тамырынан жоқ қылыш мүмкін емес. Күрештер тура болса, қылмыссыздық қысқарады. Азыр сойқулықты қысқарту жөнінде сөз қылышыбыз керек, біз жоқ дегендечи, тамырынан кетпейчи. Жоқ, аны бардыгы эле мойынкалатып окшойбуз, түп тамыры менен жок кылганга мүмкүн эмес депчи. Болгону бүгүнкү деңгээлдегидей көтөрүлүп кетишине бардыгы эле бул жерден каршы болуп атасыз да, ошон үчүн кандай бир кадамдарга барыш керек? Жанагы мыйзамды кабыл алса эле чечилген табат Толкунбек мырза. Жок, мен таң калганым мына милиция кызматкерлеринен, күч кызматкерлердин профессионалдык сыр болгон ыкмалары иштебей, мына азамат журналисттер, мына азиатка окшогон, азиат мырзага окшогон журналисттердин ыкмасы жыйынтыгын дароо берип атпайбы? Мисалычы, бул мен ойлонуп калдым. Же ошончолук таланттуу журналисттерби, же ошончолук талантсыз милициянын кызматкерлериби деген сыяктуучу. Эми бул жерден Саламат мырза, баягы башкалар коркуш үчүн өзүңдүкүн ур деген дагы накыл кеп бар эмеспи? Балким ушундай кылып Пардабай мырзага окшогондорду катуу бир жазалап койсо башкаларга сабак болбойбу? Сабак мен сизге айтып атпайм, мына биз буга чейин отургуздук, канча сотрудникти отургуздук, канча сотрудникти башка жумушка котордук, көбүн уволить эттик. Мына буга чейин эле мына ГОМ-1, начальник ГОМ-1 Ленинский районуна жумуштан алынган. Ошонун андан кийин замы калып, замы да жумуш начальник уголовный розыска ошол эле ГОМ тоже ушул эле себеп менен жумуштан алынган. Мына мунун баары бизде бар, мына кадрдан алсаңар болот. Андан тышкары андан кийин кайра эле начальник болуп ушул Ленинский район ГОМ-1 тоже жумуштан алынган булар. Ошол жакка Пардабай айдап атасыз, опыт тажрыйбалуу деп. Пардабай болсо баякы барган жок, ал деген башка ГОМго кетет, үчүнчү комитет Арчебешик жакка кетип атат. Вот. Поэтому бул жерден жазыларды алып атат. Замешанныйлер өзүнө жазып берип койсочу эми баягы. Катуураак жазып берген айтып атпайбы, мына далил деп чыгаргандарды мына түрмө отургуздук. Мына айтып атпайбы, башы 12 жыл алып, мына буквально 3-4 күн мурда сот болду, чечим чыкты. Кармап отургузулуп атат мындайлар. Анан кийин айтып атпаймынбы, бул жерден эффективный күрөш жүргүзүш үчүн хотя бы административный статьяны киргизиш керек. Муну деген мына 3 жылдан бери биз сунушубузду берип жүрүп чындан чарчадык. Ким кайсы депутатка сунуштанар ошону? Ким колдоп атат? Атын атаңызчы ошол. Балким калкалоочу киши ошол болуп чыгат. Мен мисалы үчүн буга чейин мына өзүм деле ушул рабочий группада жогорку кеңеште жүргөм. Это комитет по соцполитике ошол жактан чыгышат. Буга чейин мына Ыргар Кадыралиева деген бар эле мурунку Сазовто. Анда деле ошо, анда деле мен рабочий группада жогорку кеңешке рабочий группасы ошо рабочий группада болчумун. Ошол жерден сунуштарын киргизген мына вербовка боюнча мыйзам кабыл алып бергиле, административный статьяны киргизип бергиле. Эми Ыргал Кадыралиева боюнча биз барыбызга эле белгилүү. Туура, азыр биздин эфирдин бүтөрүнө абдан эле аз убакыт калды. Эми жалпылап бир алдын алуу иштери жөнүндө сүйлөшөлүчү. Азыркы учурда биз баягы от жалындап кеткенден кийин чака көтөрүп алып ар кайсы жерден өрт өчүрүп турган киши сыяктуу болуп атабыз да. Эми булардын алдын алыш үчүн, санын кыскартыш үчүн кандай кадамдарга барыш керек? Ар бириңиздерге бир 30 секундадан кыска-кыска кылып сүйлөгөнгө аракет кылсаңыздар. Менин сөзүм ошол эле, жанагы айткандай эле бул мыйзам кабыл алыш керек. Мыйзамды сиз Толкунбек мырза, сиздин оюңузчу? Менин оюмда коомчулукка так көрүнүш үчүн, билиниш үчүн жаңы мыйзамды кабыл алынышын күтпөй, бар мыйзам менен иштеп, биринчиден ошол эле сойкулук менен алектенген притондор менен активдүү күрөшүп, притондун баарын жаап туруп, анан кийин көчөдөгү сойкулук алуу жетпей атат, мыйзам кабыл алып бергиле десе жарашат. Туура пикир болду окшойт. Сиздики замир мырза. Биз болсо бир гана ошо мамлекеттик органдардын эле иши деп карап турбастан, бул улуттук көйгөй болгондон кийин баягы өлүмдү жашырсаң оору ашкерлейт дегендей, биз жапа тырмак бүт коомчулук, жалпы эл ушул нерсе менен күрөшүш керек.
ошондо гана натыйжа берет деген. Мен деле ошол пикирдемин, жалпылап баарыбыз биргеликте күчүбүздү колдонуп, колдо бар мүмкүнчүлүктөрдү колдонуп, эгер бирибизде маалыматты жашырбай иштесек, анда МВДнын ичинде тазалайбыз, жогорку кеңеште тазалайбыз, баарын тазаласак болот. Урматтуу коноктор, урматтуу эле көрүүчүлөр, бизге бөлүнгөн убакыт келип жетти. Урматтуу эле көрүүчүлөр, сиз 40 мүнөт бою НТС телеканалынын түз эфиринен ар тарап программасын көрдүңүздөр. Биз бүгүн бүгүнкү чыгарылышта дал ушул сойкуу маселесин жана анын айлана тегерегиндеги бир катар маселелерге токтолгонго аракет кылдык. Эми баардыгыңыздарга чакырык, тыштап кетүү көрүнүш. Урматтуу күч органдарында иштеген кызматкерлер жана ошондой эле журналисттер, жарандык активисттер баардыгы жапа тырмак, баягы бир жакадан баш бир жеңден кол чыгарып иштей турган болсок, анда сойкулук бизнесин баягы түп тамыры менен жойбосок дагы азайтып коюшубуз толук мүмкүн. Эмки жумада ушул эле учурда түз эфирден көрүшкөнчө аман туруңуздар.